Супер инфо гезитинин жаңы санында. Айчурук Иманалиева, Анжелика, мен белыйыңдан дагы, чорныйыңдан дагы коркпойм. Мен корко турган убакыттан өтүп кеткем. Кандай кылбасын, эмне кылбасын, мен Анжеликадан корко турган да жерим жок. Чорныйларынан да корко турган жерим жок. Белыйларынан да корко турган жерим жок. Бактыгүл Бадыева, көп чокуну багындыргым келет, бирок мен үчүн биринчи кезекте үй бүлө турат. Анжелика, айчурөгө же, сени баары бир ажыраштырытынам деп, жолдошума эмне деген гана ушактарды жеткирбедиңиз дейт. Бүтүрүүчү, кайсы окууга тапшырам деп турасыңбы? Биз атайын сен үчүн эң көп айлык алган 5 кесипти иргеп чыктык. Эркектин бел суусунун эрте түшүшү кандай оору? Дарылоону эмнеден баштоо керек? Адис жооп берет. Асема тасма тартып жүргөн учурда кырсык болуп, тартуучу топтун мүчөсү каза болду. Асема бул тууралуу эмне дейт? Японияда эң мыкты рамен даярдалган ресторанды кыргыз жигити башкарат. Ал мындай ийгиликке кантип жетти? Сахнада 7 жылга көрүнбөй кеткен Айдин Шер. Жакында масштабтуу чоң ишиме күбө болосуздар. Азырынча табышмак. Айылдаштардын урушу өлүм менен аяктады. Кылмышка шектүү, досума болушу бычак сайгам дейт. Кыздар, жай келди. Ушул саратанын эң саркечи болом десең, мезгилдин модасынан артта калба. Чемпиондор Лигасынын чечүүчү таймашы. Реалдын рекордуна Ювентус бөгөт коёбу? Москвада гүлүк таптап, жарыштарга чаап жүргөн кыргыз жигиттери. Биз караган аттардын эң эле арзаны миллион рубльдан ары турат дешет. Ырчы Айнура Салахидинова, апа, мени сүйөсүңбү деп сураганын жүрөгүмдү элжиредет. Жылдыздар балдарын арнап кат жазышты. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.